Кызыл Жардын кумунда кыйналбай чуркаган Кызыл Жардын күлүгү. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн мен сиздерге мага WhatsApp аркылуу келген акысы Кызыл Жардын ушул Шөкөр аты менен тааныштырып берейин деп турамын. Анда эмесе сиздер каналга катталыңыз жана лайктан басыңыз, жакшы ой пикирлерди жаза кетиңиз. Мен бул аттын маалыматын ат ээси бергени боюнча сиздерге айтып берейин. Аттын жашы 7 асый экен, бою 1,60 сантиметр дейт, улагы жакшы дейт, үйүрү бар дейт, багыш керек, чабыш керек. Аттын дареги Аксы району, Кызыл Жар айылында дейт. Баасы 10 000 доллар экен, кеми болот дейт. Анда эмесе сиздер чалып байланышыңыздар. Мен экранга телефон номерди калтырдым. Бул жерде мага келген маалыматтарын сиздерге жеткирип бергенге аракет кылдым. Айгыры да, улагы да, мына байкап көрүп алсаңыздар болот. Калган маалыматын ат ээси менен такташып аласыздар.